пандемияға байланышты Баткен облысының аймағында чектеулер киргизиледі. Коронавирусқа қаршы күрешу бойынша Баткен облыстық штабы 8-ші июлда эпидемиологиялық қырдаалға байланышты чектеулерді қабыл алды. Аға лайық 10-ші июлдан тарта Баткен облысы менен Бишкек ошарларын жана башқа аймақтарын ортосындағы қоғамдық транспорт жана такси қызматтары тоқтотылады. Санитарды карантиндік постордың іші күшейтіледі. Жарандардың негізсіз башқа аймақтарға шығуына жол берілбейді. Азық түлік тамағаш құрылыш материалдарын ташыған оор жүк ташуучу автоунаалар ғана облысқа кіруге уруксат беріледі. Жүктүн мыйзамдуулугун салык кызматы көзөмөлгө алат. Ошол эле учурда бул автоунаалардын жүргүнчү салышына тыюу салынат. Жарандардын жаратылышка эс алууга чыгышына да уруксат жок. Өлкөнүн башка аймактарына дарыланууга бара турган жарандар дарыгердин жолдомосу менен гана облустан чыга алат. Облустун аймагындагы мал базарлар бир жумада бир күн гана иштейт. Мындан тышкары той мааракелерди өткөрбөө боюнча чектөөлөргө баш ийбегендерге, дары-дармек, азык-түлүк баасын жогорулаткандарга катуу чара көрүлө турганы айтылды.